Bizi el kılgan azır abdan talantu, kızıqtu qonoqtar bar. Eskerlerge can berip gelgen üblölük duet. Zamir jana Elladalar bugün tanışalada. Hoş geldinizdir. Salamastarı, urmattu. Bugünkü ertengünen erte tur daima kızıqtıngızlar düşünöz. Görüp atkan qonoqtorga manay tartılıp atkan sizlerge rahmat. Rahmat sizlerge gelip bergenizlerge. Elibiz menen uçurashıp koyduk. Barıñızdarga kutman taŋ. Dayı versem efirde sizler menen çoğu olalık. Köptön beri de görüşelik biz. Köptön beri studiya kellek biz. Çakırgan sizlerge rahmat. Manayıñızdar kanday? Jakşı buyursa. Elibiz menen görüşöl dep muktabay. Köптөн бери дагы эфирге келип сагынып калтырыбыз. Анан куттуу студияга чакырылып аткандан кийин уят болду. Эртең менен жазаны түзөнүп, күмөндөрүп экем айткандай, көздүн кычыгындагы катып калган алып ыргытып анан келип калдык. Эң сонун экен. Сиздер бүгүн чакырганыбыздын себеби дагы бул үй бүлө темасынын алкагында сүйлөшүп жатабыз. Үй бүлө жана анын куруу, үй бүлө куруу деги эле үй бүлөнүн милдеттери, жоопкерчилик деген теманын алкагында. Ал эми сиздер чыгармачыл адам болгондон кийин дайым бири бириңиздерди колдоп жүрөт экенсиздер. Негизи канча азыр жыл болду баш кошконуңуздарга? Баш кошконубузга көп жылдын жүзү болуп калды. Баягы 12 жыл, 13 жылга карап баратат. Анан Кудайга шүгүр, көз тийбесин эми эл катары бизден мурункуда биз дагы Гүлзат Чеге, Үшөнбай Кеге суктанат элек. Анан биз дагы ошол сыңар эле үй бүлө дуэт катары жүрөбүз, бирок аябай таанылып, аябай жылдыз болуп кетсек дагы, мындай кетпесек да элдин ортосундабыз. Кудайга шүгүр. Алдыда эмес, артта эмес, ортодо дегендей. Анан айтат го, кайсыл радио, кайсы телевидение арсаң жаңгыр жазып атабыз. Кайсылардын баары айтып берет негизи. Жаңгыр жазып атабыз, клип тартып атабыз. Биз бирок клип тарта элек биз ачык эле сөз. Биз мына Жубак Сатаев атабыздын Курбулар деген ырына кайсыл бир жылы 4-5 жылдын жүзү болуп кетти. Клип тартып ырдаганбыз. Ошол ыр менен жүрөбүз, бирок ырлар жаздырып атабыз, ырдап жүрөбүз, бирок жаңгырларды жазып, клип тартып, жаңгырлар радио телеге бере элекпиз да. Кудай буюрса күтүргөн күз менен кычыраган кыш бир келип алды го. Биз да ушу кычырган кышты эми кычап баштайбыз го, эми чыгармасын иштеп турса. Сиздер баягы баш кошкондо эле сиздер өкөңүздөр тең чыгармачылык чөйрөнү аркалай турган адамдар экенин билгенсиздерби? Мен чыгармачылыкка бала кезимден кызыгат элем. Анан телевидениядан Роза эжекебиз, Саламат эжекебиз ырдап калса кызыгып, ушу комуз черткен ар бир ырчыларга суктануу менен карайт элем да. Чыгармачылыкка бала кезимден кызыгат элем. Ырдайт элек, малчынын баласы элек, тойго айтарганда кыйкырып, тоо кырды ашканда ырдайт элек. Анан ошентип жаштын тилегин берет болуп, шаарга келип студент болдук, окудук. Анан Нур Борбор деген жазуучулар союзунан табышканбыз жубайым экөөбүз. Жубайым мурун эле ырдачу, комуз черчү. Анан жазуучулар союзунан биз Бишкек гуманитардык университетинде окучу, келинчегим ошол жерден Атан Таякбаров деген акын агабыздын кечесинде Эллада ырдап, ошол жерден таанышып, жазуучулар союзуна чакырып, Агесте жана Манас Чырысбай, Мирлан, Алтынбек Исмаил, Жылдызбек деген таланттуу жигиттер ошол жерден чыккан баары тең. Биз дагы анча мынча кичине ыр жаза коюп, чиймелей койчубуз. Анан ошол жерде чыгармачыл айдыңда таанышып, ошол жактан сүйлөшүп, 4 жыл сүйлөшүп баш коштук. Азыр 4 баланын ата энеси болуп, чыгармачылыкта дагы, жашоодо дагы чогуу жетелешип жүргөнүбүз керек. Азаматтар. Сиз айтып өтсөңүз, негизи үй бүлөнүн очогун сактап, жакшысын ашырып, жаманын жашыруу бул аял затынын колунда деп коет. Негизи эле ушул кептин канчалык деңгээлде чындыгы бар? Чындыгында ушул үй бүлөнү негизи көпчүлүк учурда сактап калуу бул аял затынын колунда турган нерсе деп айтышат да. Мен кошулам, бирок мырзадан деле эме караштырылыш керек, мырзаларга деле. Анткени бири бирин түшүнүү үй бүлөдө эркек аял бири бирин жакшы түшүнүш керек. Аял кишинин эң негизгиси жоопкерчиликтүү, анан кечиримдүүлүгү болсо, түшүнүктүүлүгү болсо, анан үй бүлө бир нукта кетсе керек деп ойлойм. Мен ошондой түшүнөм. Айтат го өзү негизи кыргызда макал барго, тамашалап айтып калабыз го. Айымдардын жакшы көргөн тамагы кайсы десе эркектердин эмеси деп коебуз. Ошону эле азыраак жешсе эле анан жакшы болот дешо. Формаңыздар тууралуу дагы бир карап отурсам, мындай бири бирине төп келишкен бир үңүттө бир стилистикада жасалган форма экен. Демек сиздер чыгармачылык дуэт болгондо дагы ошо негизги багытыга айтып берсеңиздер, анан мүмкүн болсо ошол дуэт деп эле куру сөз бойдон калтырбай уктабайда келипсиздер, эми үйдүн байламталары дагы азыр жандуу болсо керек, бир чыгарманы аткарып бериңиздер деп сураналы. Андан соң маекти улантабыз. Форма жөнүндө суроо болду, жооп берели. Биз ар дайым чогуу карап, чогуу дизайндерди тиктиребиз. Анан азыр эми көрүп атпайсыздарбы, бир костюм ушу мас тойго кийип барсаң же эфирге кийип барасыңбы же сахнада ырдайсыңбы, баягы эле кийим, баягы эле форма, баягы эле костюм
Sen giygende toyga giyip bara, original bolup giyip barayınsın, söz bürö giyip baratanan. Özgöçөлөрүн күн келсе тиктириш керек да. Эми баягы чыгармачыл адам болуп аткандан кийин бир тепкиш бир керек турун келет, өзгөчөлөрүн күн келет. Анан буйрутма менен эми эл дагы ошону азыр кадимкидей сурап калды. Формаңыздар кандай болот, кандай кийим кийесиздер деп. Аларга да туура түшүнүш керек. Кимдер ойлоп тапкан жана биз дизайнын өзүбүз отуруп алып чийебиз кээде. Мындай болсо, тиңдей болсо деп. Анан аябай акылдуубуз, биз кыйынбыз эмес, эми кинолордон аласың, же болбосо бирөөгө окшоштурбай карайсың дагы, анан ошону жасай турган, тиге турган дизайнерге барып, мындай кылса кандай болот деп кеңешип кескен, бармагы ооруп айтат, кеңешип отуруп, анан кийин талаштан тактык жаралы деп, тактык отуруп ушундай формалар жазалы, анан бирөөгө жагат, мүмкүн бирөөгө жакпайт, бирок өзүбүзгө, эң кыскасы өзүбүзгө жакса, анан элге жагат. Жакшы, жакшы. Кошулабыз. Эми Гүлнара деген эжекебизге ыраазычылык билдиребиз. Өзүнүн Када Шоп деген өзүнүн ишканасы бар. Ошол жерден ушундай атайын улуттук орнаменттерди аралаштырып, өзүнүн чыгармачылыгы менен. Эң сонун келиңиздер, азыр кайсы ырды аткарып бересиздер? Эми ырдын баары өз сүйүүдөн башталат. Жумушту деле сүйүп, сиздердин ишиңиздерди сүйүп аркалабасаңыздар майнабы чыкпайт. Туура. Азыр катарылган чыгарма Атантай Акбаров агайыбыздын сөзүнө жазылган. Обонун жубайы бизге окшоп Өктөм Калыева деген эжекебиз бар. Ушул Өктөм эжекебиздин обонуна жаралган Сага деген чыгарма. Ошолорду чогуу аткарып.
ыраазычылык билдиребиз. Эртең менен үн да ойгон элек, дорулдап сорулдап колдон келишип болду. Сиз элдердин жакшылыктарында алпаруучулук кызматты аркылайт экенсиз. Ал эми сиз ырдап, комузда кол ойнотуп, дайыма дейзи чогуу жүрөт турбайсыздарбы анда? Үйдө да чогуу, жумушта да чогуу. Эми өзү бир бирөлүк дуэт болгондон чогуу жүрөбүз. Анткенсе биз чогуурдап жүргөндөн кийин ушул эл дагы сурайт да, ушу эски ырларды жакшы көрөт да. Анткенсе биз ал ырларды хит кылдык же биз жөн гана жаңы көйнөк чапан кийгизип, жаңы шөкөттөп анан элге жеткирип атабыз. Анан баары бир мурунку коноктор, мурунку убактагы адамдар Чубак Сатаевдин ырларын, эски ырларды жакшы көрүшөт экен. Рыспай Абдыкадыровдун ырларын ошол эл суранган ырларды, жакшылыктарды да суранса ошолорду жаздырып ырдап коебуз да. Анан биз аны хит кылып атабыз же биз кайрадан элге жеткирип атабыз. Биз ал эч эле жеткен. Биз жөн гана кайра жаңы көйнөк чапан кийгизип кайра ырдап атабыз да ошол. Тойлордун жакшылыктардын башталыш убактысы дагы негизи башка адамдардын жумуш убактысы бүткөндөн кийин силердин жумушуңуздар башталат. Анан кечки саат бир 12-1ге чейин барып аяктайт да. Ошол учурда төрт баланын ардактуу ата энеси отурган учурда балдарыңыздардын тагдырын сурап турат. Жубайым экөөбүз кол кармашып үйлөнгөндө кыздуу болдук. Анан ал кызым дагы чыгармачылыкка жакын бийлейт. Улуу кызыбыз да биз менен чогуу жүрөт. Анан баары эле сурай берет, үч балаңар кандай болот, ким карайт депчи. Биздикилер көнүп калышкан. Баардыгын Эллада тамагын дайындап, жасап, ылайыктап берип кетет. Анан алар биз барга чакты, алар дагы көнүп калышкан. Укташпайт. Тойдон келген тойлуктарды жеп алышып, биз менен кошо чай ичип алышып, анан укташат да. Кичинекейинде азыр эми чоңоюп бири бирин карап калышты да. Кичинекейинде аябай эле кыйын болгон. Айрыкча мен өзүмө мындай сырттагы кишиге билинбесе дагы өзүм ичимден баягы түйшүк тартып үйдөгү жумушка жетишейин, анан сырттагы жумушка жетишейин деп аракет кылчумун. Ошо тууган туушкандарыбызга рахмат айткыбыз келет. Баягы нянектор, нянкалар көп эле болду. Ооба, кимисиң? Этигин карап качып кеткендер болду. Балдар өзү менен чоңоюп өткөн. Илгеркилер деле автобуста деле бала чакасын алып деле гастролдоп өткөн. Азыр Кудайга шүгүр жашоо жакшы, баардык шарт бар. Анан бала бакырага деле баардык ушу кичик кезинен турмушка бышырып чоңойткон жакшы болот экен. Биздер ошентип чоңойгонбуз. Ага карагандай мурунку жашоого караганда азыркы жашоо жеңилирээк, Кудайга шүгүр. Жеңилдүү. Замир мырза, сиз жубайыңызды ар дайым колдоп келет экенсиз, чыгармачылыгында түшүнүп, ал эми азыркы учурда бизде кыргыздардын айрыкча мырзалардын арасында жок, аял заты үйдө отуруш керек, ал деген тамак бышырыш керек, ал үй оокаттарын жасаш керек дегендердин саны абдан көп, жада калса жумушка дагы жөнөтпөйт да. Сизге ушуга болгон көз карашыңыз кандай? Эми мындай да, азыр мурунка караганда мурун кирди колго жуучубуз. Азыр Кудайга шүгүр, от жакпайсың, отун жарбайсың, казанга суу ысытпайсың. Азыр кирди жүй турган, өз кызматын аткара турган да нерселер бар. Анан аялды үйдө отуруш керек эле эми, аял үйдүн куту. Анан өзү эркек киши ырыскын эшикке чейин алып келсе, эшикти ачып туруп ырыскын үйгө алып кеткенче аял киши болот. Анан үйдө ошо кошо жүрүш керек деп деле шалпалактап жиберген болбойт. Биздики өзү түшүнүү менен мамиле болот, баардык нерсе түшүнүү менен болот. Жубайым да түшүнөт. Сен отурушуң керек десе отурат. Мисалы кээде мен өзүм жалгыз кеткен күндөрүм болот. Кээде мисалы ушу буйрутма бергенде, жакшылыкка кеткенде жубайым кээде жар жар айтпай калышы мүмкүн. Анан үйдө калат, балдарды карайт, жуунтат, тарантат, сабакка даярдайт дегендей. Бирок биз кызгануу деген болуш керек өзү негизи мусулманчылыкта, кыргызчылыкта. Бирок мындай чек болуш керек да ар нерсенинчи. Анткенсе алдын жумуш катары кабыл алыш керек. Ошол анан биздики мисалы түшүнүү менен мамиле жасап экөөбүз, мен өзүнчө кетсем Элла да түшүнөт. Анан саат 11:30-12 жакшылык тою соңуна чыгыш керек да, анан 12:00 кийин звоноктор келе баштайт. Өзүнчө кетип калсаң. Ошол негизи в основном чогуу эле дайыма бирге болобуз. Жакшы. Кайсы бир чыгарманы суранайын деп атканбыз азыр, болосуңбу деген чыгарма бар эмес биздердин ыргур жонубуздарда. Элла дайымдын аткаруусунда ушул автордук чыгармасы, башка оондор бар. Кудай буйруса мен жубайыма дайыма айттым, ырчыларга бер, ырчылар сурайт. Анан бизде чыгармачыл адамдар кичине эмерек болобуз да, баягы качан эл коомду күтөбүз да, антенна жакшылап тартып жакшы иштешти күтөбүз. Анан ошол мезгилде жаралбаса кээлер ойлойт окшойт, заказ бере койсом эле азыр эле чыгарып бере коет деп. Ар бир ырдын мүмкүн 5 жылда жаралат, мүмкүн 2 жылда жаралат, мүмкүн 10 жылда жаралат. Анан өзү жараткан болосуңбу деген автордук ыры бар ошо. Ырчы алтын айжеке ырдап жүрөт, эки чырчылар ырдап жүрөт ошо. Келиңиз, өзү тартуулап берсин. Сынасам көңүлүмө толосуң бул сылык.
жактырсам көңүлүмө толосун бу жайкап сүйлеп жайнап күлүп коёсун бу жамандык башка түшүп турган кезде жардам берер адамым болосун бу тандасам көңүлүмө толосун бу так сүйлеп тамашалап коёсун бу кайга Чаулар болсун. Лейла да эжекебиздин өзүнүн автордук калемине таандык музыкалык чыгарма болду. Терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ардайым кыргыз эли үчүн жетелешип, кызмат өтөп жүрө бериңиздер демекчибиз. Чоң рахмат. Жакында бир ансамбль түзө турганда жагдайыңыздар бар экен. Кудай бүйрсө, элибиздин колдоосу менен анан өзүбүз оң жараттык. Анан өзүбүздүн айланабыздан чыгып эле элге сиңсе, эл укса, анан кийин анан элге тараса, анан ошол оңдор элге жакса, анан кийин анан атын чыгат экен. Сестерде. Рахмат сиздерге анда эмесе. Рахмат сиздерге дагы. Биздин атыбыздан. Рахмат. Замир жана Элла дежекебизге ыраазычылык билдиребиз. Бир эле учурда бир кесипти аркалап, ошол эле учурда төрт баланын ардактуу ата энеси болуп турган учуру бар. Анда эмесе баарыбызга бир өзгөчө бир өрнөк да болуп кетти десек да болот. Бүгүнкү эфирибиз достор, биз эфирибизди уланталы бир канча мүнөттөн соң көрүшөбүз.